Саламатсыңарбы балдар. Бүгүн биз адабий окуу сабагынан Курманжан Даткай энебиздин насааттары менен таанышабыз. Экранга карай көңүл бургула. Кечке жуук болчу. Курманжан өргөөнүн сыртында керегеге такай коюлган курсунда отурган. Жылуу жабуу жаптырып тепчитпедим ботомай. Жибек нокту каттырып ээрчитпедим ботомай. Ушул ботосу өлгөн төөнүн боздогону деген арман кошок Курманжандын оюна өзүнөн өзү жылжып агып кирди. Ал дагы күйүттүү эне да. Иштен эски кайгысы козголуп, иштен боздоп, акырын эрдин күбүрөтүп алды да, башын аргасыз ийкеп өзүнчө улутунду. Эне тиштенип араң тыйынды. Ал өз көз жашын жанында кожурап ойноп олтурган наристе неберелери Азиз менен Кадырга көрсөткүсү келбеди. Алар Камчыбектен калган балдар болчу. Кулагыңар угабы, балдар? Деп сурады Курманжан неберелерине. Кулагыбыз бар, дешти эки наристе жанаша. Буудай жүз, саргылт көз наристелерден Камчыбектин үрөйүн дагы сезип, ан сайын ич жүрөгү ийигип кетти Курманжандын. О, бууданымдан калган туяктарым, деп алды чоң эне. Тыңдайсыңарбы, кеп айтайын? Чоң эне балдарын ой турмушуна жетимдүү болуш үчүн жай, ырайтып айткандай мукамдап, чеберлеп кештеден кешти чыгаргандай мааниден маани улап сөзүн баштады. Бир түркүн адамдар бар, көрө албас. Теңирим анын колунан нээлерди чакта кылып, каалоосун алкын өтө чоң кылып жараткан. Кара канын карыштап, колунан келбес, алы жетпес ишке жулуна беришет. А бирөөнүн колунан иш келсе, айткан сөзү эп келсе, башкага көз артат. Анан жамандык издейт. Андай адамдарды байкамасаң болуп койгула. Бир түркүн адамдар бар. Келкелиң менен кошо келет. Башыңа булут айланып баштаган чакта таламаңдан тап түшүндө сыйпаласаң да таппай каласың. Мындайдын келгенине кубансаңар, кеткенине кайгырбагыла. Эки бала чоң эненин бул коңур жумшак табышын күндө угат. Бул насааттарын чоң эне күнүгө айтып балдарына кулагына куят. Бүгүн да ошолдой ээрикпей, кууду чоң кишилер менен мамиле түзгөндөй чоң эне эки небересине күжүрөп кулагына салып олтурат. Азиз астырттан те алыста балдардын чарт-чурт этип ойноп жатканын көрүп, балдарды карайт. Балдарга кошулуп, ак төшүн да ээрчитип чуркап жүргөнүн көрөт. Азиз, бара кой, оюнга кызыгып турасыңбы? Каралдым, деп чоң энеси аны байкап калат. Азиз ордунан леп тура калды. Азиз, оюнун эрежеси баарына тең, муну билесиңби? Билем, чоң эне. Түзүк. Үстөмдүк көрсөтпө, кычыңдык кылба. Оюн тартибин башкалардан да сен бекем сактап ойногун, а бирок бузгандарга дароо как, деп айтат. Эгерде дайым оюнду бузсаң, эрежелерди бузсаң, мындан кийин дагы бир дагы кыйынчылык болбогондой, эч кандай кыйынчылык жоктой ээн баш, бей баш өсүп калат. А кычымдык, кара көз, кара кой жаман адаттарга алып келет. Этият болгун балам, дейт. Азиз жүгүрүп балдарга кошулуп кетти. Бала эмеспи, деп койду кудурандап Курманжан өзүнчө. Кадыр ошол музтоюп турган бойдон былк этпей кала берди. Кадыр, сен барбайсыңбы оюнга? Кадыр тандайын дегизип койду. Кадыр башынан кеп үйүр. Оюнда алаксыбай койгонуна чоң энеси тымызын ыраазы болду. Көөдөк ойноо кездери бири болбосо бири кулактарына кирип калар, айтылгандардын теңир буйругуна акыл чөйчөгүнө жараша батышынча алар, деп чоң эне бат-бат өзүнүн акылдарын айтып турат эле. Жети атасынан калган ой санааны батырып, наркысын өзү улайт, деп Курманжан купуя ойлонуп, башын өзүнчө ийкеп, өзүнчө улутунуп калды. Мына көрдүңөрбү балдар, Курманжандын эки небереси бар экен эле. Эми айткылачы, бул балдар кимдин баласы эле?
жана дагы Азизбек эмне кылды? Кадырчы? Кадыр дагы ойногону бардыбы? Өз оюңарды айтып көргүлө. Андан кийин китеп менен окуп таанышып чыккыла.